Бишкектин айрым дарыгерлери үй-бүлөлүк медицина борборлорун оптимизациялоого каршы болушууда. Анткени бир эле врач, терапевт, гинеколог, педиатр сыяктуу бир канча оору үчүн эми жооптуу болушат. Демилгени милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду көтөрүп, жакында 500 чукул ак халатчандарды окутууну пландап жатышат. Бирок саламат сактоо министрлигинин алдына митингге чыккандар фонддун бул кадамына каршы экендерин айтышат. Мисалы үчүн гинеколог педиатрический көрсүн дейт, терапевтический көрсүн. А бул педиатрия, гинекология ар бири өзүнчө да. Анан мен мисалы үчүн как терапевт мен балдарды көрө албайм. Алардын дозировкасы башка болот. Гинекологический көрө албаймын. Анын баарын бизге жүктөгөндө болбойт. Саламаттыкты сактоо министрлиги оптимизациялоо аркылуу дарыгерлерге упай системасын киргизип, маянасын ошол аркылуу көтөрөт. Бул врачтардын ишмердүүлүгүн жогорулатып, стимул болот дешет адистер. Бирок митингге чыккандар, тиешелүү эмес дарыгерлер аз убакыттын ичинде окуп, бардык оору үчүн жоопкерчилик алышы кооптуу дешет. Эми гинеколог айча айланай мени кантип көрөт? Возраст өттү, башың ооруп атса инсульт болуп атсаң же педиатр көрөбү? Бул маскарачылыкты токтотуш керек. Өкмөттүк деңгээлде чечиш керек. Ар ким оюна келгенде реформа деп чыга беребү? Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун максаты үй бүлөлүк дарыгерлердин башын бириктирүү. Мунун алкагында Бишкектин 19 үй бүлөлүк борборунун финансылык каражат, кадр жана статистика уюштуруу бөлүмдөрү калаанын 4 районунда ачылган 4 чоң борборго жайгашат. Бул бейтаптарды өз убагында тейлөө үчүн кайталанган функцияларды жоюу болуп саналат. 6 айдан кийин, биз 8 айдан кийинби, эгерде сертификат алып, баягы прием кабыл ала баштаса, сөзсүз түрдө кошумча акчаны аласыңар деп айтып атабыз азырчы. Эч кандай запрет деген жок, эч кандай сокращение деген болбойт. Калкы бул өзгөртүү аркылуу үй бүлөлүк борборлордо таңкы саат 6 баштап кезек күткөн жарандарды убагында тейлөөнү ишке ашырабыз деп убадалап жатат. Ал эми Ольга Жолдуева медициналык эсепке ээ болгон адистерди үй бүлөлүк дарыгерликке окутууга каршы пикирин айтып, учурда жетекчилик тарабынан окууну каалабаса жумуштан кетүүсүн талап кылып жатканын айтат. Мне сказали, тогда вы можете уволиться. Бизге өкмөттүн токтомун көрсөтүп, милдеттүү түрдө окууну талап кылышууда. Бирок окуу үчүн менин үй бүлөлүк шартым туура келбейт. Анткени учурда эки жерде иштейм. Муну жетекчиликке айтканда өз каалооң менен жумуштан кете берсем болоорун эскертти. Жолдуевада кечээ күнү өткөн митингтин катышуучусу. Алар саламаттыкты сактоо министрлигине киришип, оптимизациялоо боюнча пикирлерин билдиришкен. Бирок министр Космосбек Чолпонбаев бул боюнча эч кандай конкреттүү жообун айткан эмес. Мындан улам акция катышуучулары жакынкы күндөрү өкмөттүн алдына митингге чыгууну пландап жатышат. Гүлзара Бакаева, Арнас Маратов, Next TV.